Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Көпчүлүк издеген чаар сатууга чыкты. Кара чаарынан сурагандар көп болду эле. Бул 1,5 жаш экен азыр. Анан мындай айкашказы менен. Чу, чу. Мынакей, төштөрүн карагыла. Буттары, алдыңкы бир буту аркаңкы бир буту ак экен. Чаары болсо сорунун үстүндө экен. Сору жагын карагыла, кенен деген жоон жолуп келген экен. Аркасын карагыла. Бул жайлоодо, талаада көбүрөөк жүрүп калыптыр. Кечирээк ушталган экен. Ошон үчүн арык экен. Башы аябай жарашыктуу экен, туугандар, мына өзүнө. Карагылачы, мына толук көрүнүш. Чум кара экен өңү. Чаары издегендерге, мына, туугандар, көрүңүздөр. Жоон жолпу келген. Азыр өтө арык экен, арыктыгы. Так. Арыктыгын мына көрсөтөйүн да. Карагылачы. Кабыргалар кытырайт. Өтө арык экен тай. Жакшылап багып, жемдеп үйрөтүш керек экен мингиге. Минги эмес экен азыр. Баасы 90 миң экен. Бир аз кеми бар экен. Чу, чу. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар, тай ушул болду. Баасы айтылды. Дареги Аксы районунда, номерлерин жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар, туугандар. Сээрлерин да көрүңүздөр, мүчө башын болушунча айланып көрсөтүп бердик. Жоон жолпу келген экен тай. Жакшы тай экен, туугандар. Өңү дагы чум кара экен. Чум кара, чаардан экен.